Чүй облусунун Москва райондук жарандык абалдын актыларын каттоо бөлүмүндө 2-3 күндөп кезек күтүү болуп жатат. Бул туурасында окурман элдик медиага кабарлап, кезегин күтүп зарыгып отургандарын айтты. Окурмандардын маалыматында аталган мекеме дүйшөмбүдөн жумага чейин гана жарандарды кабыл алат. Бул жайда бир гана кызматкер иштеп жаткандыктан иштери бир күндө бүтпөй, ар күн сайын келип кезек күтүшөт. Бул бала кетип калса, случайно. Мен анан отурмакмын да, кайра заново очередь алып. Заключение больницы. Мындай очередь бар да. Бардыгы заведующийге ошондо? Ооба, заведующий. Эртең менен келгенбиз. Бир эле киши иштейт экен. Күтүп атабыз. Канча күндөн бери келип атасың? 3 күндөн бери келем. 3 күндөн бери очередь күтүп атасың. Очередь. Дагы ким канча күндөн бери келип атат? Сен канча күндөн бери? Жумалды келгенмир. Бир жумадан бери очередь күтүп атасың. Бир жумадан бери өз бүтпөйт. Ичинде канча киши иштеп атат? Бирөө эле шат. Мынакей туугандар мына ушундай 20-30 киши бул жакта очередь күтүп атат. Живой местер толтурулат. Анан сыртка чыксак, сырттан бери дагы кишилер күтүп көбү кетип атат. Москва районунун райзаксында ушундай абал болуп атат туугандар.